Кыргызстанда мунай жана газ өндүрүү тармагы 20-кылымдын 50-жылдары Үч кендин Малюсу 4 Избаскент жана Чыгыш Избаскент кендеринин ачылышы, Кыргызнефть мунай өндүрүү башкармалыгынын 1952-жылы тиешелүү техникалык базасы менен түзүлүшүн шарттаган. Ишкананын ичинде төмөнкү негизги структуралык бөлүмдөр иштейт. Мунай жана газ өндүрүү башкармалыгы негизги жумушу казылып бүткөн скважиналарды өндүрүшкө ылайыкташтырылып, алардан мунай жана газ өндүрүү. Кыргыз бургулоо жумуштары боюнча башкармалыгы ар кандай максаттагы эксплуатациялык жана чалгындык скважиналарды бургулоо. Технологиялык транспорт башкармалыгы негизги өндүрүштүк милдети ишкананын жана бөлүмдөрдүн технологиялык транспортторго болгон керектүүлөрүн камсыз кылуу болуп саналат. Газ өндүрүү бөлүмү Кыргызнефтегаз ачык акционердик коомунун өз алдынча түзүмдүк бөлүмү болуп саналат. Жаратылыш газын керектүүчүлөргө жеткирүү боюнча газ түтүктөрүн куруу жана тейлөө жумуштарын алып барат. Суу менен камсыздоо участогу Кочкор Ата шаарынын калкы үчүн сууну өндүрүү жана жеткирип берүү боюнча өз алдынча түзүмдүк бөлүм болуп саналат. Кыргызнефтегаз ачык акционердик коому Жалал Абад шаарындагы Кыргыз Петролиум Компани жабык акционердик коомунун устаттык капиталынын 100% үлүшүнө ээ. Мындан сырткары бүгүнкү күндө Кыргызнефтегаз ачык акционердик коомунун балансында 10 социалдык объект бар. Анын ичинде 3 балдар бакчалары, нефтче маданият үйү, нефтче санаторий профактория, нефтче спорт комплекси, Ысык көлдөгү нефтче эс алуу жайы, Зорка балдардын ден соолугун чыңдоо борбору, Токтогул эс алуу жайы, Арсанбап жумушчулардын эс алуу жайы. Кыргызнефтегаз ачык акционердик коому өлкөбүздө мунай жана газ өндүрүү багытында эң ири ишкана болуп саналат. Акыркы 3 жыл аралыгында ишкананын негизги техникалык экономикалык көрсөткүчтөрүнө токтолуп өтсөк, мунай өндүрүү 2023-жылы 184 миң тонна, 2022-жылы 178 миң тонна, 2021-жылы 173 миң тонна өндүрүүгө жетишкен. Газ өндүрүүдө да жылыштар бар. 2023-жылы 27 миллион метр куб, 2022-жылы 29 миллион метр куб, 2021-жылы 22 миллион метр кубка аткарылды. 2023-жылы план боюнча жылына 61.615 погондук метр бургулоо иштери каралса, иш жүзүндө 61.826 погондук метр казылып, 34 жаңы скважина, анын ичинде 32 мунай өндүрүүчү жана 2 газ скважинасы ишке берилген. Ишкана 2023-жылды жакшы киреше менен жыйынтыктады. Тактап айтканда 3 миллиард 243 миллион сомдук консолидацияланган баланста киреше тапканга жетишкен. Консолидацияланган таза киреше 2 миллиард 906 миллион сомду түздү. Ошентип бул багытта да планды ашыгы менен аткарууга жетишилди. 2023-жылы мамлекеттик бюджетке 2 миллиард 676 миллион сомдук төлөмдөрдү төккөн. Анын 1 миллиард 476,5 миллион сому салыкка, 469,1 миллион сому социалдык фондко чегерилген. Ал эми мамлекеттик үлүшкө болгон дивидендтер 730,2 миллион сомду түздү. Бургулоо жумуштарын натыйжалуу алып баруу максатында өткөн жылы Россия өлкөсүнүн Автократ заводунан жаңы заманбап МБО 140 үлгүсүндөгү бургулоочу станок сатылып алынып, ишке берилди. Мындан сырткары 2023-жылы көп жылдардан бери сот процесстеринде чечилбей келе жаткан ЗЖ-40 үлгүсүндөгү бургулоочу станок боюнча сот иштери аяктап, ишкананын карамагына өттү жана ал станок да ишке берилди. Ошентип 2023-жылдын эсебинен Кыргызнефтегаз ачык акционердик коому жаңы 2 бургулоочу станокту алууга жетишти. Учурда ишканада 7 бригадалык топ бургулоо жумуштарын жүргүзүүдө. Акыркы 3 жылда Кыргызнефтегаз ачык акционердик коому материалдык техникалык базасын жакшыртууга өзгөчө көңүл буруп келет. Тагыраагы 3 жылда 90 даана жаңы атайын техника сатып алган. Бүгүнкү күндө технологиялык транспорт башкармалыгында 332 даана техника бар. Кыргызстанда мунай өндүргөн жалгыз ата мекендик өнөр жай ишканасы катары жумушчуларга болгон көңүл бурууну жылдан жылга жакшыртып келе жатышат. 2023-жылдын 1-декабрынан тарта эмгек акы маянасын 10%га жогорулатылган. Мунун натыйжасында ар бир жумушчуга болгон орточо эмгек акы дээрлик 47 миң сомду түздү. 2 жыл ичинде жалпысынан эмгек акы 54%га көтөрүлдү. Поисковая скважина. Жалал Абад облусунун Сузак районуна караштуу Мездуречинский аталышындагы кен орун алган жердин өнөр жайлык маанисин толук аныктоо үчүн аймактын геологиялык түзүлүшүн изилдөө иштери башталды. Учурда 1400 метр тереңдикке чейин бургулоо иштери жүргүзүлдү. Жалпысынан 3000 метр тереңдикке чейин казуу пландалган.
Кыргызнефтегаз акционердик коомунун балансында иштетилип жаткан 14 мунай жана газ кени бар. Бунун ичинен 3 лицензиялык аймакта изилдөө, чалгындоо багытында. Өткөн жылы жаңы 2 кен аянттарын иштетүүгө лицензия алынды. Булар Жалал Абад облусунун Сузак районунун Жаңы Ары участогу, Ош облусунун Алай районунун Ачык Таш участогу. Өткөн жылы Арсанбап айыл аймагында жайгашкан Кыргызнефтегаздын Зорко эс алуу борборуна 300 орундуу 10 коттедж курулуп пайдаланууга берилди. Зорко эс алуу борборундагы эскилиги жеткен имараттар 1964-жылдары курулган. Ошондой эле өткөн жылдын күз айларында дагы 6 даана жаңы коттедждин курулуш иштери башталды. Буюрса быйылкы жайкы эс алуу сезонуна колдонууга берилет. 2023-жылы Кыргызнефтегаз ачык акционердик коомунун кызматкерлери үчүн Чолпон Ата шаарында жайгашкан нефтчи эс алуу зонасы ачылды. Мында бир эле учурда 48 адам эс алууга ылайыкташкан. Нефтчи эс алуу аймагы 2 имараттан турат. Эс алуучулар үчүн толук ыңгайлуу шарттар жаратылган. 2021-жылы өлкө башчысы Садыр Жапаров Жалал Абадка жасаган иш сапарынын жүрүшүндө мунайды кайра иштетүү заводу менен таанышып, аны тез арада жаңылоо боюнча тапшырмаларды берген. Бүгүнкү күндө заводду жаңылоонун алгачкы кадамдары башталып жатканын мекеменин жетекчилиги айтып өттү. Тагыраагы чет элдик инвесторлор менен сүйлөшүү жүрүп, 410 миллион доллардык келишимдер түзүлгөнүн билдирди. Заводду модернизациялоо жумуштары аягына чыкса, АИ 95 маркасындагы бензин иштелип чыгып, өлкө аймагын арзан, сапаттуу күйүүчү май менен үзгүлтүксүз камсыздоого шарт жаралат. Кыргызнефтегаз ачык акционердик коому жумушчулардын жана Кочкор Ата шаарынын кээ бир социалдык маселелерин өз каражатынын эсебинен чечип келет. Мисалы, былтыркы жылы жалпысынан социалдык объектилерге 96,2 миллион сом каражат жумшалган. Анын ичинде бала бакчаларга, профилактуриге, нефтчи маданият үйүнө жана спорт комплексине жана башка объектилерге жумшалды. Бүгүнкү күндө Кыргызнефтегаз ачык акционердик коому Кыргыз Республикасынын мунай жана газ тармагында эң ири ишкана катары бул тармакты өнүктүрүүдө стабилдүү иш алып барууда. Коюлган иш пландарды жамааттын бирдиктүү иш аракеттери менен толук жана өз убагында аткарууга жетишилип келүүдө. Мамлекеттин өсүп өнүгүүсүнө салым кошуу максатында алдыга көлөмдүү максаттар коюлуп, аларды ишке ашырууга жетекчилик тараптан алгылыктуу күч аракеттер жумшалууда.